Саламатсыздарбы! Спорт — ден соолуктун булагы. Андыктан спорт менен машыгып жүргөн адамдын ден соолугу бекем болот. Бүгүн сиздерге Нурасан агайдын жардамында тайдзи көнүгүүлөрүн көрсөтүп беребиз. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Бүгүн ошо сиздер менен биргеликте ошо тайзидеги Чанмигун деген көнүгүүнү иштейбиз. Ошо Чанмигун көнүгүүсү башталаардан мурун Шогун деген денени жууп тазалоочу көнүгүүсү бар. Ошону сиздер менен биргеликте иштейбиз. Көнүгүү башталаарда биринчи удзи туруш деп коет. Бутту ийин менен барабар ачыш керек, тегиз туруш керек, бут сыртты карап калбаш керек да. Анан тизе бүгүлүп турат, анан ич ичкери тартылып туруп, колтук ачылып турат, тиш бири бирине тийип, тил үстүңкү бүйрөгө жумшак тийип турат. Көздү акырын жумабыз, оюбуздун баардыгын денени бошотууга барабыз. Төбөбүздөн баштап буттун учуна чейин бошотобуз, колдорду бошотобуз, баардык булчуңдарды бошотуп чыгабыз. Денебизде кайсы жерибизде чыңалуу болгон болсо, баардыгын бошотобуз. Өзүбүздү бир чексиз мейкиндикте, асман менен жердин ортосунда, төбөдөгү байхой чекиттен асылып тургандай элестетебиз. Дене боп-бош акыбалга келиш керек. Денени бошотуп алгандан кийин анан шогунду баштайбыз. Алдыдан күндүн нурундай болгон энергияны чогултуп келебиз. Дем чыгарып жатып, жердин ин энергиясын колдун ички беттерине сиңиребиз. Алакан асманды карап, дем тартып, асмандын энергиясын сиңиребиз. Дем чыгарып, төбөдөн түшүрүп, денени жууп тазалайбыз. Денеге топтолгон туздар, шылактардын баардыгын ылдый көздөй сүрүп түшөбүз. Киндиктин алдында цихай деген чекит бар, ошол жерге чейин. Дем тартып, бөйрөктөрдү жуйбуз. Дем чыгарып, буттарды жуйбуз. Кир энергияларды тамандан жерге киргизип, дем тартып, жердин таза энергиясын тамандагы инсиан чекиттен киргизип, эки бут аркылуу алып чыгабыз. Эми киндиктин алдында цихайга топтоп коебуз. Дем чыгарып, жердин энергиясын алдык. Алакан асманды карады. Дем тартып, асмандын энергиясын алабыз. Дем чыгарып, ошол жылуу энергияларды төбөдөн түшүрүп, денени жууп тазалайбыз, мээни жууйбуз, булчуңдарды, сөөктөрүн, ачташкан жерлерине чейин энергия кириш керек. Таптаза болуп кетип аткандай элестетебиз. Киндиктин алдына чейин. Дем тартып, бөйрөктү жууйбуз. Дем чыгарып, буттарды жууйбуз. Тизе бир аз бүгүлүш керек түшүп кетип атканда. Кир энергияларды тамандан жерге киргизип туруп, таза энергияны, жердин таза энергиясын тамандан алып, эки бут аркылуу сүрүп чыгабыз. Киндиктин алдында цехайга топтойбуз. Ушунчалык жумшак иштеш керек. Өзүбүздү тушта тургандай элестетиш керек. Жердин энергиясын алдык, асмандын энергиясын алдык. Дем чыгарып, төбөдөн түшүрүп, денени жууйбуз. Таптаза болуп аткандай элестетишибиз керек. Ойдун баардыгы денени жууп тазалап аткан жакта болуш керек. Бөйрөктү жууйбуз. Дем чыгарып, буттарды жууйбуз. Ушу цигундарды жасаардан мурун ушул денелерди жумшартып, жууп тазалап туруп, анан цигундар жасасак, эффектиси жакшыраак болот. Дем чыгарып, жердин энергиясын алдык, асмандын энергиясын алдык. Дем чыгарып, төбөдөн түшүрүп, денени жууп тазалайбыз. Ой эч жака бурулбаш керек. Ойдун баардыгы денени жууп тазалаган. Бөйрөктү жууйбуз. Эми бул жактан энергияны чогултуп келип, киндиктин алдына киргизе ошо цехай чекитке. Ошол энергияны бөйрөккө жиберип, бөйрөк кадимкидей кубат алып аткандай, заряд алып аткандай элестетишибиз керек. Оң жакка кеткенде сол согончо көтөрүлөт, сол жакка кеткенде оң согончо көтөрүлөт. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү көнүгүүбүздү да аягына чыгарып алдык. Бүгүнкү көнүгүүбүз ошол денени жууп тазалай турган көнүгүү болду, ошол омурткалардын көнүгүүсүнө даярдай турган көнүгүү. Кийинки берүүлөрүбүздө дагы биз менен бирге болсоңуздар, омурткалардын көнүгүүсүн сиздер менен кошо бирге чогулуп иштейбиз. Дайыма ошо ден соолукта, сак саламатта болуңуздар. Көрүшкөнчө.